Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасынын орун басарын шайлоо боюнча эсептөө комиссиясынын төрагасы Нышанов Сайдулла Канболотовичке берилет сөз. Урматтуу депутаттар, комиссиянын үчүнчү протоколу, комиссиянын мүчөлөрүнүн баары 12, жыйынга катышкандар 12. Эсептөө комиссиясынын төрагасы депутат Нышанов Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасынын орун басарын шайлоо боюнча жашыруун добуш берүүнүн натыйжасы жөнүндө маалыматы. Баары 120 бюллетен даярдалган, добуш берүү үчүн 120 бюллетен берилген, добуш берүү үчүн урнан ачканда 120 бюллетен чыккан, жараксыз бюллетендер 1, керектен чыгарылганы 4. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасынын орун басарын шайлоо боюнча жашыруун добуш берүүнүн натыйжасында депутат Исмаиловдун талапкерлиги үчүн макул 38, депутат Сыдыгалиевдин талапкерлиги үчүн макул 77, баарына каршы 1. Чечилди. Жашыруун добуш берүүнүн жыйынтыгы боюнча Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасынын орун басарлыгына Сыдыгалиев Нурбек Өмүрбекович шайлансын. Рахмат.